Ассалому алейкум, урматтуу Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Үч баш арашан койлор сатууга чыгып атат. Бирөөсү мынандай эки эркектүү эгиз козулуу кой, жашы 6 тиш. Бирөөсү бооз, туугандар, наркы четкиси 4 тиш. Ал эми беркиси жалкы козулуу, ургачы козу, туугандар, 6 тиш бул кой дагы. Үчөө тең бойлору чоң чоң койлор. Кимге жаккан болсо, чалып байланышабыз. Койлордун баасы 35 000 сомдон болору, туугандар. Кимге туура келип жаккан болсо, тез арада чалыңыздар. Койлордун жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылы, Ош областуна карайбыз. Баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз. Жана ошондой эле бул койлордон башка кара койлордун топтомунан 20 баш кой бар, туугандар. 20 баштын алтоо козулуу, калгандары жакын бооз, бойлору чоң чоң, бийик бийик, мыкты кочкорлордон качкан тандалма энчилик койлор бар. Эгерде ал койлор кимге кызык болгон болсо же жеринен келип көрөбүз дегендер болсо, бизге чалыңыздар, биз менен байланышыңыздар. Ал койлорду биздин кийинки видеолордон көрө аласыздар, туугандар. Андыктан бизге катталыңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Дайыма сиздердин кызматыңыздарды кылганга аракет кылабыз. Мына ушундай жакшы энчилик кой козуларды биздин каналдан таба аласыздар. 4 тишкен кой бер, мына. 6 экен. Эгиз козулуу.